Пайгамбарыбыз алейхисалам айткан: эгерде кимдир бирөө башка бирөөнү подстава кылып, жалгандан доомат кылса, ошол өзү кылган доомат менен доомат болмоюнча өлбөйт деген. Мына, генералдык прокурор Аида Салянова бет жоктук кылып туруп, өзү алмаштырып атат. Ошол бүт мыйзамдарды контролдоп отурчу аял ошолчу. Доомат болмоюнча өлбөйт деген. Эгерде сиз бирөөнү сойку дедиңизби, сизди элдер сойку деп айтмайынча өлбөйсүз. Парламенттен бул маселе каралат, бир да чын сөзү жок, баардыгы калп. Мен кудайга койдум. Эгерде Садыр Жапаровдуку чын болсо, мен дайыма даярмын жооп бергенге, бирок баардыгы карандай калп. Доомат болмоюнча өлбөйт.